Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 28 сентябрь 2025 жыл. Ноокат мал базарында, туугандар, саат 10:00 болду. Бүгүн бир аз кеч калдык. Лайктардан басыңыздар, бизге катталып, жакшы ой пикир калтырып дегендей. Буюрса, бул видеобузда ушул жалаң саан уйлар болот, туугандар. Туугандар, лайктын санын эмнеден ашырайлы? Буюрса, койлорду, торпокторду, букаларды тартып чыгарабыз. Азыркы видеобуз ушу жалаң саан уйлар болот. Содан өтө кызыган жерлери, бирок кыйласы уже сатчылар сатып алгандар алып, базар бир аз уже ортолоп калды. Бүгүн бир аз кеч калдык. Шеф, канча болчу сан уй? 136. Торпок эркекпи? 136 000 болуптур, торпок эркек экен. Бул канчанчы баласы экен? Үчүнчү. Ассалому алейкум. Канча экен? 107-ге. А, алдыңыздарбы? 107 000ге, а? Торпок ургач, эркек? Ургач. Ургач. Бул канчанчы баласы экен? Төрттү тууган деди. Төрттү. Жакшы. Берекесин берсин, жакшы. Ассалому алейкум. Канча экен? 130. 130. Торпок ургач, эркек? Эркек. Эркек. Бул канчанчы баласы экен? 110 сурады. 110 000 сурады, а? Үчүнчү торпогу. Сүтү барбы, жокпу? Саар кеч. 110 000ге бербедиңиз. Торпок эркек экен бул дагы. Канча, эй? Досум, канча булу? Кимден бул? Ха? Neden? Канча пулу? 150 000ми? 150 000. Бул канча? O hükümet kanattır dedim. Карап деди ээси. Ассалому алейкум. 90. 90. Tamam, o eshitadi, biroq 100 qiluvdi, men 90. 100 000 сырткарыда сурап, 90 берде сурады. Торпок ургач, эркек? Ургач. Ургач. Бул канчанчы баласы? Биринчи баласы. Сүтү канча бар? Сүтү? 4 литр дейт. 90 000ге сурап тур базардын ичинде. Базардан сырткарыда, ошо дарбаза жакта 100 000ге сурап экен. Торпок ургач экен. Көрсөң, бул мына энесиндей эле болуп атат. Ассалому алейкум. Жакшы болуп. Канча берип атат? 43 дейт. Мен баягы А, торпоктун өзүнбү? 50, 52 деди. 43 000, торпоктун өзү ургач экен. Ассалому алейкум. Канча экен, ака, пулу? 130 000. Торпок ургач, эркек? Эркек. Эркек. Бул канчанчы баласы экен? Ака. 130 там. Жок, бул канчанчы баласы экен? Экинчи баласы. Экинчи баласы, а? Базар канча берди, ака? 20 жакындап калды. 120 000ге жакындап калды, а? Торпок эркек. Кайсы канал бул? Кайсы канал? Байкежи деген. Байкежи сенби? Те колуң арман кой. Ассалому алейкум, мына жакшысызбы? Тынчсыздарбы? Болду, рахмат, Алла ыраазы болсун. Шеп, канча экен? 110. Торпок эркек экен, а? Бул канчанчы баласы? Канча? Биринчи. Сүтү канча бар экен? 1 литр экен. Канча? 1 литр. 1 литр. Базар канча берди, ака? 100гө болбойт экен. 100 сүйлөшөбүз. 100гө болбойт дейт, 100дөн өйдө дейт. Азыр мындай айтканда, жакшы уйлар сатылып, уже чийип кетиптир. Эми бир аз мындай арзан уйлар калыптыр. Канча экен? 43кө берилбей жатат. 143 миңге. Урматтуу Ош, Өзгөн, Ноокат, Алай, Араван, Кызыл Кыя, кимде ким уста издеп жаткан болсоңуздар, ушул телефон номердеги WhatsAppтарга кайрылсаңыздар, буюрса, ушул Өзбекстандан чыккан жакшы уста агаларыбыз бар. Сарайларды, үйлөрдү нөлдөн баштап, буюрса, баардык иштериңиздерди сонун кылып бүтүрүп берет. 143 миңге. Сүтү канча бар дедиң? 7 литр. 7 литр. Жакшы. Баласын убас кылып бага бересиздер, сүтүн иче бересиздер. Үч эмчекпи? Төрт дагы. Соодаңы берсин, укам. Шеп, канча экен? Ассаламу алейкум. Канча? 100. 100 миң. Торпок эркек экен, а? Бул канчанчы баласы? Биринчи баласы. Сүтү канча бар экен? 8 литр саар кеч, а? Шеп, базар канча берди? Соода болду, канчага келди? Эң дал эле. Дос, 90 берейин. 90 миң сурап атасыз, а? Жакшы, соодаңыз берсин экен, а? А, болду, ооба. Кош тартсаң, жакшы, жакшы просмотр аласың. Соодаңыздар берсин. Шеп, канча экен? Өзүңүз чыкпай айта бериң. 150 миң. Торпок эркек. Бул канчанчы баласы? Үчүнчү торпок. Сүтү канча бар экен? Сүт жок дейт. Базар канча бар ака? Ассаламу алейкум. Жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? А, болду, ака. Бар, бар. Шеп, канча болду? 100 миң болду. 100 миң. Торпок ургач эркек. Эркек, а? Бул канчанчы баласы экен? Биринчи баласы. Биринчи баласы. Жакшы. Кайсы? Байкежи деген. Яман сон тартасың деген. Алла ыраазы болсун. Башка блогерге окшоп, ат тартып, анан үй тартып өтүп кетпей, а, нормально ушундайлар тарт, реалдуу бала. Ооба. Алла ыраазы болсун. Шеп, канча берип атасыздар? 148. Торпок эркек, а? А, ургачыбы? Бул канчанчы баласы? Үчүнчү торпогу. Сүтү канча бар экен, ака? 7 литр. 7 литр сүтү бар экен, туугандар. Туугандар, мээнетти баалап, лайктан баспаңыздар да, баса электер. Канча булу? 120 миң. Торпок ургач эркек. Ургачыбы? Бул канчанчы баласы экен? Биринчи баласы. Сүтү канча бар? Сүтү? 3-4 литр сүтү бар. Ошол жерде баа болуп атабы, жетишпей калдымбы, эмне болду? Сатылдыбы, шеф, канча кетти? 145 миң. 145 миңге сатылып тургандар. Торпок эркек экен. Болду, мен биздеки. Торпок канчанчы баласы экен? Торпок канчанчы баласы экен? Кысуураак байла, мынаны жип, жаңы жип экен, чозулат дагы. Торпок канчанчы? Баласы 145 миң сомго сатылды. Экинчи баласы. Сүтү канча бар? Сүтү барбы, жокпу азыр? 45 миң болду, ака. 145 миңге сатылды. Экинчи баласы дейт. Сүтү бар бекен, жок бекен? Сүтү бар, 1-2 литр жайлоодон келиптир. Бооз кысы белгисиз, а? Алладан ояз. Ооба, бооз кысы белгисиз дейт. 145 миңге сатылып тур. Мал дагы жакшы экен. Орто бойлуу, торпогу уже чоңоюп калыптыр. Жакшы. Мына торпок чарчап калыптыр. Дем алып аткан, жатты уже. Канча экен? 130 миң деп. 130 миң. Торпок ургач эркек. Эркек, эркек. Эркек. Бул канчанчы баласы экен? Биринчи баласы. Биринчи баласы, а? Сүтү канча бар экен, ака? 3 литр сүтү бар. 3 литр. Базар канча келди? Сурашып тарлып. Канча, айтып бериң телефонго. Эң жеткен. 115 миң кылышты. 115 миңге бербедиңиз, а? Соодаңыз берсин, ака. Канча болуп атат? 230, 220 берилет. Шеф, канчага баа болуп атат? Азыр 217 берип атам. 230га берген эмес экен. 100, 100 дейт. Ака, 137би? Жок. 117 берип атам. А, 117 миң. Торпок эркек экен, а? Эркек, эгеси. Канчанчы баласы экен? Үчүнчү торпогу. Тишини баскан 5-6. Сүтү канча бар, ака? Беркең. Беркең. Басыппы? Беркең. Тиш баскан болсо, онда бешинчи болот го. Тишти бир баскан. А, болду. Беш алтыда тууган мал. Басып туруп. Төрүнчү болсо керек дейт. Сүтү канча бар экен, ака? Сүтү 6 литр, жакшы. Неме чыгады? Ютубка чыгат. Байкежи деп жазсаң, чыгат. Бар, барака дейсизби? Дейм. Торпок ургач экен. Шеф, канча экен бул? А, алдыңыздарбы? 118,5 миңге алып тур. Торпок ургачы. Бул канчанчы баласы экен? Үчүнчү торпок. Уй, бооз, кысыр белгисиз, а? Бооз бекен? Машалла, жакшы. Соодаңыздар берсин, жакшы. Жакшы күндөргө бага бериңиздер буюрса. Сооданын чында өтө кызыган жерлер экен. Торпок ургачы. Пул канча экен? 180 миң. Сүтү канча бар? 5-6 саар кеч, а? Саар кеч. Торпок уй өзү бооз, кысыр белгисиз эми, а? Шайлоодо жүргөн дейт. Шеф, базар канча берди? Соода болду? 163. 163 миң. Канчанчы баласы дедиңиз? Бешинчи баласы. Соодаңыз берсин, ака, а? Ачыгын айтты, бешинчи баласы деп. Бирок уй чындыгында чоң уй экен. Көрүңүздөрчү. Но бирөөкө сурады мага, чалып деле сурады, личкама дагы жазды, номерин сурабайсыңбы деп. Мына нокатта бизде номер бербейт да. Башында сураганбыз. Анан азыр деле сурайбыз, бирок көпчүлүгү бербейт. Анан ошондон кийин сурабай турган болгом да мен. Чындыгында. Анан жакшы, өтө жакшы уйлар келип калса, бирок сурап коем. Торпок эркек экен. Пул канча экен? 180 деп атам. 180 миң, торпок эркек. Бул канчанчы баласы? Экинчи. Экинчи торпок. Сүтү канча бар экен? Сүтү, ака? Сүтү 5 литр. 5 литр. Уй өзү бооз, кысыр белгисиз эми, а? Базар канча берди? 55. 155 миң. Соодаңыз берсин. 155 миң соода болуптур, бирок бербептир. Торпогу чоң эле болуп чоңоюп калган. Уй орто бойлуу уй. Бооз, кысыр белгисиз дейт. Торпок эркек экен. Аба, пул канча экен, аба? 140 миң. Торпок эркек. Бул канчанчы баласы? Үчүнчү торпок. Сүтү канча бар экен? 5 литр. 4 литр. Базар канча берди? Соода болдубу? 122 миңге берилбеди. Соодаңыздар берсин, жакшы. Мына кимден экен? Ээси жаңы жиби окшойт, алынган окшойт бир болсо. Кайсыл баа болуп атат? Мына болду. 140 болду. 140. Торпок ургач эркек. Ургач. 140ка баа болуп атат, торпок ургач экен. Бул канчанчы баласы экен? 6да. Бооз, кысыр белгисизби? 140 миң баа болуп атат, торпок ургачы. 6 баласы дейт. Эки басып коюп уже. Эки тиши, эки басып туруп уже. 6дан деле нары андай эки баскан болсо 140 миң баа болуп атат. Бооз, кысыр белгисиз дейт, тоодан келип тур, жайлоодон. Маз маз деп атат, Алла берсин ошол. Бериңе, шеп. Бериңе. Айтып атат, ey. Базарыбыз келип тур, бериңе. Бериң, бериңе. Биз эми калыс эле айттык, бериңе. Жакшы келип тур. Билет бааны, ey. Тиш. Ey. 500 сом бериңе, болду. Бериң, аке. Эми кошсоңуз 500 сом кошмок, 1000 сом кошуп. Кой бере бериң, аке. Сизден башка клиент. Дагы 500 кошуң да, болду, тында бериңиз. 1000 сом бериң. Бериң, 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 бир бериңчи. Берсин деп чыгып кете бериң, аке. Чын. Курсансың ушунча. Бериң, аке. Бирге. Бериң, аке. 141 миңге. Дедиңиз, эй. 40 500 сом. Жашыраак болгондо майли, эки жол басып тур да уже бул. Бирок турпок жакшы экен ама. Бергин. Коюнчу ушуга чөмө. Бериң, аке. Канча экен? 150. Турпак ургачы экен, а? Ургач экен. Канчанчы баласы бул? Бешинчи жол. Бешинчи же алты. Сүтү канча бар? 10 литр. 10 литр сүтү бар. Базар канча берди? Соода болдубу? Базар 30 берди. 130 миң баа болуп атат экен. Турпак алтынчы баласы дедиң же бешинчиби? Бешинчи же алтынчы баласы дейт. Алты деп көрөлү. Кызгында урсаңыз. 141 500гө чейин калды, бирок бербей атат. Канча болду? Же канча экен? 170 000 камы бар. 170. Турпак эркекпи? Эркек турпак. Канчанчы баласы бул? Экинчи баласы. Экинчи баласы. Уй боозкусу белгисиз. Сүтү барбы, жокпу? Сүтү азыр данный момент жок. Сүтү данный момент жок. Боозкусу белгисиз дейт. Бул канчанчы баласы экен? Экинчи баласы. Экинчи турпак. Базар канча берди, соода болдубу? Соода болду. Канча берди экен? 138 000. 138 000. Жакшы, соодаңыз берсин, экен. Болду. 138 000 соода болуп тур. Соодаңыз берсин, аке. 110 000 мынагабы? Өзү элеби бул, баласы жок, а? Кысыр, а же боз? Белгисиз. 110 000. Бирок бойлору чоң экен, просто арык экен да. Арыгыраак экен. Мына реальный балдардын тартып коелучу. Шеп, канча болду? 105? Турпак урга эркекпи же? Эркек. Канчанчы баласы дейт? Айтпады. Айтпады, а? Сүтү канча бар экен? 5 литр. 5 литр. Жакшы, 105 миң баа болуп тур. Экен. Ооба, тепкен жылы ошондой жерде соода болду. Агам жерде жылбайт. Бука. Бука. Буну башка тартабыз, букаларды. Канча экен, досум? Канча булы? 220. Турпак эркек. Канчанчы баласы бул? Канча? Төртүнчү? Сүтү канча бар? Сүтү? Сегиз. Багылат го, чиркин, машалла. Базар канча берди? 190 000. Канчанчы баласы дедиң? Төртүнчү турпак, а? Жакшы, соодаңы берсин, а? Жак, өткөзөлүчү, тартпа деген тартайлычы. Канча экен бул? Канча? Азыр экранга 800 деп жазып коем азыр. Канча чындап? 200. Турпак эркекпи? Эркек. Сүтү канча бар экен? 8. Базар канча берди, ака? 175. Соодаңыз берсин, ака, а? Машалла, мынау желин дейт сүттөрү. Кимден экен бул? Сизденби? Шahitден бу. Канча мынау? 80 кичинекени бар. Сүтү канча бар бунун? 15 берadi. 15. Сааркеч, а? Турпак ургач эркек. А, ургач экен, а? Канчанчы баласы экен бул? 4 же 5. Базар канча берди шуну? Канча эң дадыл, канча берди телефонго? 180 ham beruvdi, bermay qo'ydim. Hozir 180 kami bor deydi. 180 миңге сабар бербей койдуңуз. Сүтү 15 литр сүтү бар дейт. Ikki yedirib sog'adi, 15 ta. Мен билегимдей го эме желиндери. Мына сары канча экен? Qizil 210. Кызыл дейм, сары дейм да. Ikkinchi bo'lasi. А, торпок. Ургачы. Ургачы. Бул канчанчы баласы дедиңиз? Экинчи торпок. Канча баасы? Bosi buniki 210 ming. 210 миң. Сүтү канча бар экен мунуку? Buni 7-8 litr suti bor. 7-8. Булар өзү негизи сүт багытындабы же эттикеби? Bu buzyon teng chopishgan. Канча болду аба? 131. 131. Торпок ургачыбы? Этке дедиңиз же сүткө дедиңизби? Buzyon bular chopishgan. Bular chopishgan. Ушун базар канча берди? Жакшы, жакшы. 185 berdi. 185 миң, машалла, жакшы. Содан Меники мана. Ha, Bu bunu aytib qo'ydim buni. уже маалыматты алдык. Номериңизди айтып коюңуз, сиздики. 0505 mi? 36 07 00. Бол, содан. Ona ham bizdan mana. Ким сүт багытында издеп Üç жүргөн onu. болсо ушул. Бул канча экен? 850 ming. Торпок эркек экен, а? Ova. To'rpoq erkak mana. Сүтү канча бар? Suti 15 litr bor, 10 litrga garantiya. 10, 10га гарантия, а? Канчанчы баласы дедиңиз? 3 to'rpoq. Үчүнчү торпок. To'rpoq erkak. Канча берди базар шуну? Bozor 220 25. Жакшы, соодаңыз берсин ака, а? Ova. Жакшы бер. Shu nomerda 3 oy qila oladi. Болду, аха. Yana uyda ham bor mollar. Үйдө дагы бар. Туугандар, мына ушинтип буюрса видеоду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңардан.